Саламатсыздарбы, «Кыргыз эл» YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Мен азыр ушу Советский көчөсү менен Киев көчөсүнүн так кесилишинде турам. Ушул жерде остановка те Агропромдо бар. Киевский көчөсүндө Агропромдон бери бир да остановка жок. Анан барып туруп, мынакей, Советскийден өткөндөн кийин так Ички иштер министрлигинин күзөт кызматынын алдындагы Киевскийде, мына, Гум Чынар базарына жетпей ушул жерде остановканын белгиси турат. Бирок бул жерге эч кандай остановка салынган эмес. Караңыздар, ал тургай автобус өтө турган место да жок, автобус токтой турган место жок. Бул жердечи остановка кылып эч бир автобустар токтобойт. Токтосо токтойт, токтобосо өтүп кетип калат. Муну Бишкек шаарынын ар бир тургуну билет, ушул жерден өткөн. Мынакей, дал ошо остановка кылып белгилеп койгон жериңерде, мынакей, могу 486 деген жеңил машина токтоп турат, Соната үлгүсүндөгү. Ар жагында дагы бир машина токтоп турат. Бул жака болсо кептелип кептелип туруп алышкан. Урматтуу ушу Бишкек шаардык коопсуздук кызматтары, Бишкек шаарынын мэри, сиздерден өтүнүч: ушул шыдыр жол, биздин кыргыз эл.